ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух сөзүмдү мээримдүү ырайымдуу болгон жараткан кудай таланын аты менен баштайм жана сүйүктүү пайгамбарыбыз мухаммед саллаллаху алейхи салам жана салаваттар болсын. кайрадан эле сиздер менен мен турганбай памири ыйык рамазан 2020 миң жыйырма алып барып атам бизде конокто рустам молдобеков агайыбыз устазыбыз болду Бүгінгі темабыз рамазан айындағы уақытты туура пайдалану, жана туура эмес пайдалануу тууралуу болмокчу андыктан бизден алыстабай суроо жооп берип аягына чейин болуңуздар ассаламу алейкум рустам байке эфирге кош келиңиз мабк кандайсыз амансызбы жакшысызбы альхамдулиллах аллахга чексиз шүгүрлөр болсун ушу рамазан айына жеткізген, бүкүл ааламды жаратқан жоқтан бар кылган мээримдүү кечиримдүү боорукер аллахка мактоолор жана ушу бизге эки дүйнөнүн бактылуулугун жолун көрсөткөн биздин сүйүктүү жолбашчыбыз сүйүктүү пайгамбарыбыз мухаммад мустафа саллаллаху алейхи слга саламдар жана салаваттар болсун альхамдулиллах ушинтип келип калдык сиздердин чакырууңуздар менен алла разы болсун Остас ошо бүгүн өтө бир берекелүү жерде албетте бул жер жөнөкөй болгону менен албетте бул жерде жаратканды эстей турган пайгамбарыбызды эстей турган жакшы сөздөр сүйлөнөт албетте бул жерде берекелүү десек болот ошондой эле ошол ыйык рамазан айында отурабыз ыйык рамазан айы баарыбызга албетте бул мээримдүүлүктүн кечиримдүүлүктүн айы деп келинет ушул айда негизи убакытты кандай өткөзүш керек устаз албетте биз башка айларда ансыз деле убактыбыз чачыранды болуп кетти ушул айда кандай өткөзүш керек ар бир мусулман ошол тууралуу кенен айтып деп арабтарда жакшы сөз бар убакыт кылычы маал сен аны кеспесең ал сени кесет дегендей анан убакыт кандай баалуу нерсе экенин биз ә, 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 азыр толук түшүнбөй атабыз да себеби уақыт деген бул барлық нерсени бул жашоодо азыр деле ден соолуктун өнүккөн азыр медицина өнүккөн заманда ден соолукту да өзүнүн ордуна бир аз болсо да келтирсе болот экен да себеби адамдар баалай билбеген эки нерсе бар дейт пайгамбар бош убакыт анан ден соолук дейт ошол бош убакыт бул кайра кайтып келбейт экен да баалуу нерсе адам миллиард деген долларлар беріп та ошо бир минут өмүрүн арқаға қайтара албайт экен да ошон үчүн бул убакытты ганимат муну баалай билиш керек да керек болсо ар бир демиң аллах деп кирип аллах деп чыгыш керек да ошондой ошондой маани бериш керек ушуга да себеби убакыт ошол убакытың кудайды эстебей өтүп кетпесин да зикирсиз өтүп кетпесин айрыкча бул рамазан айында рамазан айында ушундай берекелүү ай өзүңүз айткандай сахаба аталарыбыз алты ай орозону күтөт эле алты ай узатат эле дейт да адамдар ошо орозонун пайгамбарм айтат кандай баалуу экенин билсе жыл сайын эле ошо он эки ай бою тең орозо болсо деп кыялданмак экен да ошон үчүн бул пайгамбар саллаллаху алейхи лам күндөрдүн биринде ошо мимбарга чыгып баратып биринчисинде да амин деди экинчисинде да амин деди үчүнчү тепкичке чыкканда да амин деди сахабалар таң калды кутман сахабалар таң калып я расулулла сиз бүгүн башкача үш жолу амин бұның мунун сыры неде деді. жабриэл периште келіп, айтты дейді. рамазан айы кіріп келіп, рамазан айы кіріп келіп ошо рамазан айында құдайдың разылығына жете алмаған адам мұрды менен қор болсун кордолуп ошо тозокко кирсин деген деді амин дедім депші анан менің атым аталып бірақ маған салават айтпаған адам да болсын дейді деди дейт анан ата энеси бар туруп экөөнүн ыраазылыгын ала албаган ә, перзент та бала да деп деді амин дедім дейді да еще эми бул элестетиңиз периште ошо периштелердин чоңу ошо киши ошол периште айтып атат анан сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи амда амин деп атат албетте бул кабыл болучу да ошон үчүн бул кандай бул түшүнгөн адамга бул өтө катуу нерсе катуу нерсе да азыр ошо рамазан айында Тура пайдаланып ошо убакытты ар бир минутту секундту өзү өмүрүбүз минуттардан турат канчабуга буга чейин канча өмүрлөрүбүз кетти нуха алейхи ислам тогуз жүз элүү жыл жашап өмүрүңүз тогуз жүз элүү жыл даават кылды миң жыл жашап өмүрүңүз кандай өттү десе бир эшиктен бир эшикке киргендей керді, керді, болдум деген экен да аталар менен да сүйлөшүп калсаңыз айтат убакыт кантип өтүп кеткенин билбейм дейт да анан эми орозо орозого кимдер эмдиги орозодо бар жок бир алла билет буга чейин канча орозо бүттү ошон үчүн азыркыны пайдаланып калыш керек да азыркы орозо балким акыркы орозобуз балким акыркы орозо балким акыркы шанс балким ошон үчүн орозо айын у уттуруп калбайлы да себеби жаздын ар бир күнү маанилүү го жаздын ошон орозонун да канча бир гектар жерге эксең бир гектар түшүм аласың он гектар жерге эксең он гектар түшүм алгандай эле канчалык ким канчалык көп амал кылып калса өзү пайда тапты да эртең кабырга киргенде арман да болбойт экен да эгер ушул убакыттарды туура эмес өткөзүп алса арманда калат экен да ошон үчүн орозо айында башка күндөрдөй өткөзүп ийбейли да орозо айында жана ар бир соодагер дагы бир иш ишин акция кылып мындай эеме кылып чыгарганда акция кылганда баарыбыз шашылабыз го бул арзандаптыр акция болуптур алабыз дегендей биз үчүн да жаратканды жараткан ибадатыбызды ушундай көбүрөөк кылганга мүмкүнчүлүк берип аябай ошол мүмкүнчүлүктү берип атат биз дагы ошол ибадатыбызга акыретибизге шашылышыбыз керек экен да бир ай болсо да бир мындай бир берекелүү бир убакыт берип жаткан учур экен анан ошол туура эмес пайдаланганда мисалы башка учурда албетте он бир айда пендебиз да күнөө кетиребиз көптөгөн каталарды кетиребиз бул айда дагы ошондой кыла берсе ал адам эмнесинен ката кетти деп ойлойсуз бул айда эми бул ай мына ша рамазан бул аллах таала ыйык куранда с рамазан айында куран түшүрүлдү ал куран адамдарды туура жолго баштайт жана адал арамды күнөө соопту ажыратып берет дейт да құран түшкөн айды. құран куран айда ошо құран көп оқып калышыбыз керек экен да құран бизге эми жашоодогу эки дүйнө бактылуу боло турган инструкция да анан ошо орозо айы киргенде ошо улуу адамдар олиялар канча аалымдар ушу куранга маани берген да себеби бизге ана телефонуңуз турат бир сообщение келип калса кандай сразу ачып берилип окуйбуз бир сүйгөнүбүздөн сиз эми бойдок экенсиз анан эми аллах таала өзү бизди жараткан бизди сүйүп жараткан аллах таалам анан бизге кат жөнөтүп атсак китеп жөнөтүп атса биз ошону ачпай койсок бул биздин акмактык кылган болобуз да ошон үчүн орозо айын колдон келсе күнү түнү куран окуш кекатым л куран менен өткөрүш керек да арабчасын окуйлу же тафсири же котормосун жок дегенде ошо куранды эгер окуй албасак да угуп коюу таравих намаздар болуп атат мына жыйырма ракетте хатымдар болуп атат ошого катышсак куран хатым кылы деген сообун алат э ооба хатым угуучу укканга да сообу көбүрөөк экен окуганга караганда ошол хатымдарды да өткөзүп ийбей азыр кээ бир жерлерде үч күндө бир хатым болуп атат он күндө бир жок дегенде бир айда бир бол бир айда ошо отуз пара окулуп атат ошол хатымдарга катышып калыш керек да бул сезон сезонды қой бар үй беш керек да сооптордун сезоны не иш қылсақ та аллах таала ушундай мейірімді бұл айда он ондон жети жүз эсеге чейин көбейтіп береді да не иш қылсақ та ошон үчүн зекет бере тургандар ушул айда берип калса садака бере тургандар ушул айда берип калса тамак берем деген ооз ачтырып калса туугандар менен мамиле намаз зикир у убактысын бүт бір бир бош убакыт калбаш керек екен да бұл айдачы ошол бош уақыт тем более жаштык кезіменен менен боштук у күнөөлөрдүн башталышы дейт ошон үчүн бул орозо айында ыйык айда убакытты туура пайдаланып калуу рамазан айы негизи эле мээримдүүлүктүн кечиримдүүлүктүн айы дейт ар бир адам күнөө кетирет күнөөсү үчүн кечирим сурап эмнелерди аткарыш керек көбүнчө рамазан айында эмнени көнмүш адат кылыш керек адам өзү бир нерсени жыйырма бир жолу кайталаса ошол адат болып калат екен да адат болып калат анан бұл ә, ораза айы бұл ұстаз айы да ә, ораза айда біз бир ай түз жүргенге мен орозомун деп эч ким менен жақсы жүргенге жүргөнгө аракет ошол бир ай бізге сонун мүмкүнчүлүк да mm. бір айда жақсы иштерди жашообузга киргізіп алсақ ошол он бир айда ошол қалып калат да біздің жашообузда ошон үчүн айында чоң шайтандар байланған кезде биз ушо жакшы амалдарга адат кылып алсак ошол амалдарга көнүп алышыбыз керек да жакшы амалдарды кылууга айында сонун мүмкүнчүлүк устаз негизи айтып кеттиңиз рамазан айында өзүңүз эмне амалдарды кыласыз жылдагга караганда быйыл кандай өзгөрүүлөр бар эми эмне жаңы нерсени баштап атасыз эмне бир жакшы ишти кылып атасыз өзүңүз жөнүндө бир айтып кетсеңиз биз эми қолдан келісінше рамазан айында хатымдарга барганга аракет кылабыз устаздардын үйінде хатымдар болып тұрады. ошо хатымдарга барганга аракетин кылабыз ә, бир адам болсо ә, да ооз ачтырууга берекелі устаздарды да ошо орозодо ооз ачтырып калганга аракетин Жақсы жакшы қандай түрі түрү болбосун телефонду азыраак карап көбүрөөк құран оқығанға аракет кылабыз бул айда жылдан жылга ошол жакшы иштерди көбөйтүп жаман иштерди баарыбыз пендебиз ката кетирүүчүбүз ошол оңолуунун аракетиндебиз анан жаштарга жакшы даават кылууга жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтарганга ошу жаштарды жакшы жака бурууга аракет кылабыз да Жақшы ұстаз, сіз ә, өзіңіз қанша жашыңыздан баштап ә, намаз оқып баштадыңыз эле орозо кармап ә, үй бүлөңүз же ә, чөйрөңүз дин чөйрөсүндө беле ушул өзүңүздүн бир динге болгон қызығыңыз қайсы учурдан баштап келе баштаган ошол тууралуу айтып кетсеңиз Біз аллах таалам насип қылып 20 апрель ошо ошо жыйырманчы апрель күнү он экиге чыккан күндөн баштап он эки парыз учурунда он экиге чыккан күндөн баштап беш маал намаз окуп орозо кармап баштаганбыз ошо он эки жаштан буга ким себеп болду десеңиз ошо атамдын бир тууган эжеси бар эле ошол балам эркек бала он эки жаштан ошо балагатка толот он эки жаштан намаз орозо парыз болот деген ошол мээмде калып калыптыр буга чейин мечиттерге барып жүрчүк бирок ошол аллах таала насип кылып ошол жаштан баштадык альхамдулилля ошон үчүн аллах таалага чексиз шүгүр айтам өмүрүбүздүн аягына чейин ошол акыйкатта туура жолдо жүрүштү насип кылсын алла ыраазы болсун өзүңүз бул дин илимин кайсыл жактан алгансыз же медресе университеттерде окугансызбы негизи эле сиз кайсы университетти бүткөнсүз кайсыл окуу жайды бүткөнсүз Ұған, дин илимин ошол он эки жаштан эле баштадык устаздарга барып келип окуп дагы деле окуп атабыз бул хасан баяз бастами руху деген улуу табиин аалым олия зат болгон экен ошол заттан шакирттери сураган экен устаз ушунча жыл илим алып эмнени түшүндүңүз десе ушунча жыл илим алып эч нерсе билбедим түшүндүм деп адам ушу билим алып баштаган сайын өзүнүн илимсиз экенин түшүнө баштайт экен hmm. анан ә, биз он беш жашта ошо тасавуф илими деп коет ошо ички дүйнөнү тарбиялоо илими ошо шо устазга шакирт түшүп ошол ә, тасавуф илимин алып келе атабыз hmm. анан шарият илимдеринде ә, имамдар курсун окуганбыз анан былтыр ислам университетинде окудук а негизи дүнүйө илимдерин финансовый экономический техникум деп коет ошол жакта оқығанбыз евразийский университет актерский мастерствода да біраз оқығанбыз политический менеджмент деген аутсада тренинг бар соны оқып анан ар кандай тренингдерге катышып адам бүт жағынан күшті болуш керек деп эсептейм пайгамбарыбыз саллаллаху лейхи слам себеби өмүр баянын ошо он эки жаштан бери изилдеп келе жатабыз пайгамбарыбызды кайсы тармактан албасак өзү баардык тармактан күчтүү адам болгон да ошон үчүн бекеринен майкл харп деген американский ученый изилдеп дүйнөдөгү эң акылдуу адам эң пайдасын тийгизген адам деп жыйынтыкка келди пайгамбарыбыз күчтүү саллаллаху алейхи дипломат болгон президент болгон военный начальник болгон бизнесмен болгон жакшы үй бүлөнү жакшы ата болгон мугалим болгон пайгамбарыбыз кайсы жагынан болсо да бизге үлгү да ошон үчүн биз да ошо пайгамбарыбыздын жолун жолдоп ар кандай тармактарда эмгектенип ә, атабыз ижаштарга деле айтат элем силер да өсүш керек мусулман адам күчсүз мусулманга караганда күчтүү мусулман аллахка жакыныраак дейді күчтүү мусулман болған аракетин кылыш керек да кайсы тармактан болбосун өзүнүн тармагын мыкты билген өзүнүн тармагында ошол ислам динине элибизге журтубузга пайдалуу адам болушуна каалайт элем диний адам бир гана дин чөйрөсүнө кеттүү деген бул туура эмес экен да башка жактан дагы өнүгүп өсүш керек экен э ооба өнүгү бизде бар да эми молдо десе мындай башкача көрөт да негизи молдо адам продвинутый болуш керек да бүт жагынан күчтүү болуш керек да себебибирок ошол нерсе комузга жетиш керек да азыр мисалы же калпак кийсе же топ кийсе молдо деп коюшат андан ошо молдолук деген эле нерсе түшүнүктө калып атат бирок аны башка илимдер болсо аны да коом кабыл албай жатат да ооба ошол нерсени кантип кылса болот же медресе университеттерибизде диний окуу жайларыбызга дүйнөлүк илим дагы башка мындай бирдей илимди дагы киргизсе ошол учурда гана калыптануу болобу кандай деп ойлойсуз ооба туура айтасыз ошол кичине болсо да диний мекемелерде диний окуу жайларда дүнүйө саған эми азыр да бар ислам университетиде киргизсе баланын өзүнө да имам азамрахмат биринчи кесип үйрөт анан илим үйрөт дегендей бала кор болбойт да өзүнүн ырыскысын өзү табып жеп анан илим окуса кор болбойт да айтайын дегеним ошол да азыркы учурда кудайга шүгүр албетте медресе аябай сонун карылыкты бүткөндөр альхамдулиллах кыргызстанда аябай көп башка өлкөлөргө салыштырмалуу анан ошол карылыкты бүтүп атат албетте кызмат кылып жаратканын сообун алат анан албетте бул жашоо деген нерсе бар да тиричилик деген бүткөндөн кийин мамлекеттик жумушка алынбай калып атышат еп ал диний гана чөйрөгө жарап ошол кандай болот деп ойлойсуз же ошол карылык кызматын кылып эле жүрө берсе керек деп ойлойсузбу азыр урматтуу президентибиз садыр нуркожоевич президенттикке киришерден алдын эле ошо ыйман сабагын киргизем деген Ә, айтқан сөздері бар Шо, иман ыйман сабактары қалса, өзі де айтқандай айткандай канча медреседе оқып бүткөн балдар бары жұмыс менен камсыз болмок да ар бир мектео ар әрбір, биринин өзүнүн адиси бар да доктор доктурлугун кылса ға, ошо иман сабагын ошо иманды үйрөнгөн адамдар сабак берсе жакшы болмок да жакшы болмок албетте буга чейин деле мектепте биз окуган жанагы неме бар да иман сабагы деп коет бирок ал эми ал нерсени Din, дин таануу деп мындай диндер деле чыныгы такбачылык ыйман ислам диниин баалуулуктары ал жерде кездешпейт да башка христиан кандай айтылса ошончолук эле түшүндүрмө берип койгом да бул аябай сонун болмок себеби ошол коомубузга азыр мектепке жаштарга ыйман сабагы керек деп ойлойсуз мектепте көрүп атасыз балким мугалимди укпагандар балким тарбиясыар чыгып атат албетте ыйман сабаг болсо балким бир жөнгө келеб беле ушул тууралуу да айтып кетсеңиз өзүңүздүн оюңузду ошол азыр коомубузда болуп аткан нерселер көрүп атпайбызбы мугалимди урматсыздык кылуу балким ыйман сабагы кирсе ошол мугалимдердин кандай пайгамбарлардын баары мугалим болгон анан устаз ыраазы болмоюнча шакирттин иши жүрүшпөйт дегендей ислам дининде устаз бул ата эне ата энедей эле бир эле эмеде турат да себеби ата эне бизге сол біздің бағып өсіргенге себеп болса ұстаз сізде адам болушыңызға иманду жакшы адам болуп чыгышыңызга ошол устаздын мээнети чоң да ошон үчүн ата энени кандай урматтасак ұстаздарды да ошондой урматташ керек ошо иман сабагы кирсе улууга урмат кичиге ызат адеп сабак иман сабагы кирсе устаздардын орду мекенде сүйүү имандан мунун баары жакшы нерселерди үйрөтмөк да жаш жаш балдарга азыр ушон переходной возраст деп ұ, келер жаштарыбыз туура эмес багыттарга кирип кетип жатпайбы mm -hmm. ошол туура эмес багыттарга кирбеш үчүн ошол ыйман сабагын ошол mm -hmm. мектептен ушуларды туура жакшы адам болуп чыгышына устаздар mm -hmm. себеп болмок деп ооба ә. oh, себеби карап көрсөк баардык тарбия ушу мектептен башталат себеби кичинекей жашынан баштап мектеп босогосун атпайт ә, биринчи класстан албетте ал жактан жакшы билим алышат аракет ә, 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 кылгандар жакшы окуу жайларды бүтүп жакшы ишке киргендер деле бар әлбетте бузулуп кеткендер деле бар бірақ иман сабағы зарыл деп ойлаймын ошол коомубузда коомубузда келечектеги бул саясатчылар мугалимдер инженерлер мед медицина тармагынын адамдары милиционерлер ошол мектепте чыгат да ошол балдарданчы бирок ошолор ыймандуу болуп чыкса элин жерин сатпаган коррупцияга малынбаган элдин акысын ойлогон ушундай жакшы адамдар шықса, коомубуз бат эле биздин кыргызстан бат эле өнүгүп кетет себеби кыргызстанда түкү тамырынан иштешибиз керек экен мында мындайча биз мекенде өнүктүрүшүбүз керек деп эле саясатчыларга асыла бергенибиз да балким туура эмес деп ойлойсуз а биз түпкү тамырынан булак сугарып тамырын өстүрсөк балким кийинки келечекке жакшы болот деп ойлойсуз э ооба пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ада мына саясатчы күчтүү саясатчы болгон деп атпаймынбы 23 жылдын ичинде мировой историяны дүниенің тарықын жаман жақтан жақсы жаққа бұрып қойған да сол мекке медина ә, арабия ең өнүгүүдөн артта сондай эң ушундай мұқачылық, сондай ә, ақылына ә, адамның ақылына сыйбаған жаман иштер болғанды, да пайғамбарымыз келгенге дейін а пайғамбарымыз кырк жаста пайғамбар болып, 25 жыл ошо қылды. Қанша деген жақшы адамдар шықты, сахабаларыбыз бізге үлгі болып азыр Қырғызстанда ең популярный ат умар болып қойып атптыр да умар hmm. разиаллаху анхулар динге чейин қандай адамдар эле hmm. дин аларды кандай адамга өзгөрттү да аты таанылыпо дүйнө жүзүнө кандай деген жыйырма үч жылдын ичинде канча деген жакшылыктар кылып кетти hmm. пайгамбарыбызчы ошон үчүн бул иман бар жерде өнүгүү бар деп эсептейм да Құрғыр, иман болса, бизде қырғызстандағы құдайға шүгүр иман имандылардың саны көбейіп атат да, біздің келешегіміз жубак ұстаз айтқандай келешегіміз бар бұйырса біз өнүгөбүз бүт жағынан самый главный аллах бізге бизге кімді кімге жақсылық кааласа дейді аға динден терең түшүнүк береді дейді да береді дейді қырғыз елібізге құдай кудай таалам нефть бербесе да башка нерселери бербесе де бирок құдайға шүгүр иман беріп орта азияда азыр бізде иман. Ә, дин жақсы өнүгүп атат ислам қанша деген медреселер бар қанша деген университеттеріміз бар кудайга Мұрын мурун илимий борбор бухара болса азыр бишкек кээ бирер аалымдардын айтымы боюнча бишкек илимий бола болупатптыр да келешекте биз иншалла дүйнөгө ушундай алымдарыз чыкса кыргызстандан дүйүөгө сабак бере турган дүние бізден үйрене турган дүниеге үлгілі кыргызстан болсок деген кыялдан анан биздин жаштын тилегин берет деп жаштар ошого аракет кылышыбыз керек да кыргызстан элибизди өнүктүрүп башкаларга үлгү боло турган үлгү боло турган нерселерибиз да бар кудай буюрса рамазан айында эмне жакшылыктарды кылса болот колунан келишинче рамазан айында ооз ачтыруу кандай чоң сооп садака берүү зекет берүү туугандар менен мамиле ошо туугандар менен мамилеси үзүлүп калган адамдын да орозосу кабыл болбой күнөөсү да кечирлүү кечирилбей калат экен да ошон үчүн туугандык ким өмүрүн узак болушун ырыскын кенен болушун кааласа туугндар менен мамиле орозодо сонун мүмкүнчүлүк да таарынышып калгандарды да ооз ачарга чакырып мамилелерди оңдоп алганга хадя берип кандай сонун мүмкүнчүлүк берген да аллах таалам ошон үчүн баардык мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып калыш керек анан азыр эми коомубузда негизи даават деген деле нерсе бар албетте дааватка ар бир адам чыгыш керек деп ойлойсузбу же ошол устаздардын баяндарын угуп эле же ошо коомдук бир сабактарга катышып эле жүрсө мындай ыйман сабагын толук ала алабы же дааватка чыкканда ыйманы толукталат деп ойлойсузбу билесизби бі, сиз жақсы маселеси қандай жакшы бердіңіз бердиңиз дават адам ә, бир мугалим студенттерине айтыпты сколько раз я вам повторяю аж сам понял дептир да мен силерге канча жолу кайталайын өзүм түшүнүп калдым депчи бул повторением отучение дегендей кайталаганы адам өзіне келет да сіздер шақырғанда чакырганда ә, мен сүйініп келдім себебі мен сиздерге ә, айтқан нәрсені адам өзі атқарған әрекетін кыла бастайды да ана даават деген бул сонун нерсе адамдарга айткананкийн өзүң жүрүм турумуң да оңоло бастайды да мен елге мына даават айтып атам кой оңолойюн деп атқарайын аткарайын депчи болбосо деген илимдүүлөр бар оқығандар бар бірақ жашооуно ошол динди алып келе албай жүргөндөр бар да дааватчы бир туугандар ошол айта берип айта берип өздөрүнүн жашоона динди алып келген аракетинде да ошон үчүн жакшы нерсе даат бул оңолуу мектеби да канча деген адамдар оңолуп кетти hmm. даават жолу менен канча адамдар туура жолго келди ошон hmm. үчүн жакшы нерседе hmm. баарыбыз ар бир мусулман өзү дааватчы болуш керек ар бир мусулман кайсы даават кылыш үчүн ә, жанагындай өзүнүн ичинде программа түзгөндө үч күн кырк күн бир жыл чыгыш керекпи же коомдо ә, жүрүп эле чөйрөң кандай ошолорго деле даават кыла берсең болобу эми чөйрө да бир киши 99 адамды өлтүргөн экен да кийин бир поптон барып сураган экен кудай мени кечиреби десе кечирбейт деген экен да анда жүзүнчүсү сен бол деп башын кыя чапкан экен да анан сураган экен бир аалымдан кудай мени кечиреби десе кудай кечиримдүү кечирет бирок сен чөйрөңдү оңдош керек дейт экен да чөйрөң анан ошол жаман айылдан жакшы айылга баратып жан тапшырган экен азап периштеси мен бұны тозып қалып кетем рахмат периштеси бейішке алып кетем деп талашып калат экен да аллах таала билсе да айтат экен ортосун ченегиле кайсы жака жакын болсо осы жака алып кеткиле депчи анан ошол жакшы бир кадам таштап жан берген екен да бейішке алып кеткен екен. неге десе осы жақсы жаққа умтулду ана жақсы чөйрөгө кошулайын деген да себебі тиги аалым киши айтқан сен жаман чөйрөдө жүре берсең оңолушуң қиын жақсы чөйрөгө қосылсаң адам чөйрө деген бұл шайтаннан да жаман деп атпайбы себеби шайтан адамға ой салса чөйрө мажбурлайт екен да шайтан ой салса чөйрө болсо сени мажбурлайт экен жаман иш кылууга бары бир ооба досум сен эми кудайга шүгүр ичип көргөн эмеспиз ушул жашка чейин бирок көрүп эле жүрөбүз мени сыйласаң ичип койбойсуңбу деп мажбурлайт да а шайтан жөн эле ичип кое бербейсиңби деп ой салышы мүмкүн да ошон үчүн чөйрөнү дааватта жүргөндө ошол мечитте ыйман чөйрөсүндө жүрөт да ошол жакта оңолушу бат болады деген ойдомун да а сиздин оюңузча негиз эле бирок негизи туура тандаш керек досты туура тандаш керек дос себеби пайгамбарыбыз аейхилм дос досының дінінде болады деген да ошон үчүн ким менен дос болгон кааласын карасын деген да ошон үчүн жакшы адамдарга жанаш жамандан адаш дегендей жакшы адамдарга жабышсаң жакшы нерсеси жугат экен да сыныктан башкасынын баары жугуштуу деп атпайбы ошон үчүн кайсы адамдардын жанында көп жүрсөң ошонлордун эмеси жугат экен да сыпаттары даже кой баксаң да койдун да сыпаты жугат экен ошонсыандай жакшы адамдарга жабышыш керек да жана мектеп жөнүндө айтып кеттік, ыйман сабага кириш керек деп эми азыр албетте мектепте намаз окугандар деле көп кыздар десек деле болот балдар деле болот а бирок мектепте эми башка мамлекетте мисалы ислам мамлекетинде мектептерде кандай намазкана мектепте баруу эми бизде эми андай шарт жок да ошо сабак учурунда намаздары болып калып атат албетте намазды каза кылуу бул чоң күнөө экенин баарыбыз билебиз да а бирок андай учурда болуп калып атат ушул мектепте ушул нерсе кандай болот мектепте эми биз кудайга шүгүр он эки жаштан окуп баштадык мектепте жай намазыбызды алып алат элек перемена убактысында окуп алат элек намазыбызды бош кабинеттер бар адам кылам деген адамга кылат экен да а кылбаган адамга шылтоо табыла берет экен да кто хочет тот делает кто не хочет тот ищет причины дейт да ошон үчүн кудайга шүгүр бизде бізде еркіндік бар дин тутуу еркіндігі ешкім намаз окуба деп айтуға оқуға да жоқ укугу ошон үчүн намаз окуйм десе окушка мүмкүнчүлүк бар анан урматтуу мугалимдерден директорлордон баарынан суранып кетет элем сыйлаңыздар адамдын ошол тутунган динин тем более биздин ата бабаларыбыз мусулман болгон биз кудайга шүгүр мусулмандын балдарыбыз ата ұлтым. бабаларыбыз намаз окуган ошон үчүн бул намаздан тыйбаш керек бул намаз бұл тайм менеджмент сіз айтып ба орозодо қандай уақыт бұл намаз деле бұл адамға уақыт тайм менеджмент деген сабақ бар убакытты кандай туура пайдалануу ошол бұл сааттан бұл саатка чейин ол иш кылам бұл сааттан бұл саатка чейин ол иш кылам дегендейчи бұл намаз болса бізге соның эме да кээ бирлер уақытым жоқ намаз оқы десең жоқ жок дейби жоқ наоборот намаз оқысаң <уа> уақытың көбүрөөк болады, да себебі сен Ө, план қылып қаласың да багмдат намаздан пешимге чейин бұл иш қылсам пешим намаздан асырға чейин бұл иш кылам шамыдан мындай иш кылам деп уақытың планировка <көменен>. <уа> бір бир ұстаздарымыздан айтқан сөзі бар бізде баарыбызга ийгиликтүү адамдарға, игіліксіз адамдарға баарыбызга 24 төрт саат берілген. айырмасы не десе ийгиликтүү менен ийгиликсиздин айырмасы не десе ошо убакыты туура пайдалнуу баарыбызга жыйырма төрт саат берилген ошо ийгиликтүү адамдар убактысын туура пайдаланат ад, ийгиликсиз адамдар убактысын туура эмес пайдаланат экен да ошол эле айырма ошон үчүн убакытты туура пайдалануу алты ә, саатын дүнүйө ишине бер дейт алты саатын ибадатка дин ишине алты саатыңды уйкуга алты саатың кайсыга жетпей атса өзүң убактың өзүңө жумша дейт да ошо жыйырма төрт саатт деле туура бөлүп алсак пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи лм деле ә, кээ бирлер ойлойт да мечиттен чыкпай эле отурган депчи жок пайгамбарыбыз коомдук иштер менен аралашкан сахабалардын көйгөйүн чечкен базарларга барган пайгамбарыбыз ошол саллаллаху алейхи ассалам ибадат менен өткөзгөн убактысын анан коомдук иштер менен өткөзгөн үй бүлөсүнө даг көңүл бурган үйүнө келип кызмат кылышкан энелер энебизге энелерибизге ошон үчүн пайгамбарыбыздан үйрөнүшүбүз керек да убакытты убакытта азыр бир энебиз кана маал тамак ичип үч маал тамак ичип деген өмірің тамак менен өтүп атыптыр деген экен да ошон hmm. үчүн биздин азыр өмүрүбүздүн көбү тамақ менен өтүп атат да орозодо деле ооз ачкандан баштап жапканга чейин ә, тамақ пайдасыз нерселер менен өтүп кетип да ошон үчүн ә, тамакты да азайтсак деген жакшы ойлор бар тамактын убактысын hmm. деле ә? ошол уақытта балким башка бир пайдалуу иштерге жумшаса анан бүүш керек экен да албетте бул жерде жанагы сиз айткандай жаратканды эстөө зикир салават куран даават жакшы улуктоо жаратканды улуктасаң себеби ошу жаратканды менен деле улуктап туруш керек да ыйманың мындай күчөш үчүн э ошол жанакы youtube же инstagram көрсөңдөр ошо жакшы нерселерге подписаться кылып койсоң жакшы нерселер келет чыга берет э ооба анан аллах тааланы албетте биз деп атпайбы аллах таала мен инсан менен жинди жараттым бір ғана мақсатта ибадат кылыш үшін деп атат да биздин келген максатыбыз ошол ибадат кылуу аллахты улуктоо табарак сүрөсүндө деле мен кіміңер жақсы амал кылыңарды сынаш үшін жараттым деп атат да бул жакшы амал қылып калышка ибадат қылып калыш өзү ушул ушул мақсатта келгенбіз ахыретибиз куруп калганга бул адам бойдан жашап өтуге ошон үчүн аллахты дайыма улуктасак разве не вспоминанием аллаха успокаивается сердца дейт да жүрөктөр бир гана аллахты эстеш менен гана тынчтанат экен да башка нерсе менен тынчтанбайт азыр бир жерде эме бар экен мекеме бар экен ошол жерде врачтар айтат экен сен аллах аллах деп зикир кыл ошондо ден соолугуң жакшырат дейт экен да бул медицинада доказать эткен экен далилдеген экен бул зикирдин пайдасын ден соолукка себеби биздин өзүбүз составыбыз суудан да көп а суға да үчүн куран окуп туруп суунун структурасын караса жакшы болот куранда зикир же зикир кылып эме кылса ошол адамның адамдын ден да құдайды эстеш денсаулығы ден береді екен да құдайды эстеген адамның ошол жан дүниесінде тынчтык пайда болады екен да ошон үчүн бул құдайды эстөө қандай түрүү болбосун құдайды дайыма эстешибиз керек бассақ турсак да тафаккур деп кое ойлонууда деле кудайдын кудуретин жана бир келіп кеттік кеттик сіз емне дейсиз деген ошондо бир улуу аксакал атабыз келди өзү физик профессор экен анан ошо физика менен мен құдайды таптым деп атат да физика илимин изилдеп атып кудайдын кудуети кайсы илимди албайлы биз кудайга жакындатат да эгер аны туура пайдалансак физика астрономия география кайсы гана илимди албайлы баары кудайдын кудуретин көрсөтүп турат да ошону ойлонсок кудайга жакындайт экенбиз сыймығы ааламдын сыймыгы болгон сүйүктүү пайгамбарыбыз үммөтүм үммөтүм деп акыркы демин узатты пайғамбарымыз жөнінде эмне айта алат емне эмне дейт элеңиз негізі сіз буга чейин умра же хажга бардыңызбы ошо пайгамбарыбыздын кабырын же пайғамбарымыз мээнет қылып жүрген жерлерді көріп қандай таасирд алдыңыз ушул туралы айтып кетсеңиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтып баштазақ анча күндөр жетпейді да айта албайбыз да да анан пайғамбарымызға болған сүю ол төрт нерсе дейді өмір өмір баянын білу пайғамбарымыздың сүннөттөрүн амал кылуу пайғамбарымыздың салават көп айту айтуу анан өмүрүңдө бир жолу болсо да кабырын зиярат кылып коюу дейт да анан эми кудайга шүгүр ушул үч нерсесин аткарууга аракет кылып атабыз бирок төртүнчүсү ушу умра деп калдыңыз же хаж деп калдыңыз ата энебиз кудайга шүгүр бар анан ата энебиз биринчи жөнөтөйлү деген кыялдануубуз бар кыялдарыбыз ошо быйыл атамды ошо умрага жөнөтсөмбү деп аябай аракет кылып атам кийин апамды алып барып келсем же чогуу жөнөтөйүн деген аракеттер болуп атат алардан кийин иншалла биз барууга ал жерге барып турист болуп эле келбеш керек да ал деген кандай улуу жерлер ошону кандайбаын кетирбеш керек пайгамбарыбыздын өмүр баянын окуп алсак пайгамбарыбыздын өмүр баянын окуп алсак пайгамбарыбызга болгон сүйүү пайда болот да кийин ошол жактарга барганда бул жерлерде пайгамбарыбыз жүргөн деген сееб билесиң да ооба албетте бул нерсе бар го кимди канчалык маалымат билсең ошончолук сүйүү күчөйт биз комузду эми туура эмес башка белгилүү инсандарды тааныйбыз бирок пайгамбарыбызды тааныгандар канча деп кое ооба ошон үчүн пайгамбарыбыздын өмүр баянын билиш керек да азыр мусулман эместер да пайгамбарыбыздын өмүр баянын изилдеп исламга келип атат пайгамбарыбыз кандай гана ишти майын чыгара кылган ар бир ишти анан баардык жагынан бизге үлгү боло алат да биздин пайгамбарыбыз кандай жагынан болбосун жакшы жактан үлгү боло алат бизге пайгамбарыбызда жакшы үлгү бар да үлгү жақсы кулк мүнөзү бар бар адеп ахлак қандай соның нәрселері бар Үм. біз багытты адеп насатты басқа жерден издейт бірақ бізге беріп қойып тұр да жаратқан иә жаратқан аллах таалам ошо кайсы эмнени қаласаң ошоның үлгү насаат баардык нерсе бар екен да туулгандан баштап дүниеден өткенге чейин эмне иш кылыш керек пайгамбарыбыз баарын көрсөтүп берген да бизге ошо менен эле жашай берсек куран менен жашоодо деле ошо пайгамбарыбыз көрсөтүп берген да биз куранды өзүбүз окуп түшүнбөшүбүз мүмкін а бірақ пайғамбарымыз ошол тирүү құран эле да құранмен менен кантип жашашты көрсөтүп берген да ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи всаламга көп деген салаваттар айтышыбыз керек пайгамбарыбызга канча деген салабаттар айтсак да аздык кылат себеби аллах таала айтады албетте мен жана менің периштелерим пайгамбарга салават айтады сілерді де салават айткыла аллах мен намаз оқимын деген жоқ, орозо кармайм деген жоқ, салават салаваттын қандай ү маанилүүлүгү бұл аятта ошон үчүн салауат айтсак өзүбүзгө пайда екен да кыргыз амал қылсақ, біз ден да чын болот баардык жакшы болот да Қырғыстанымызда азыр умра сапар аябай көп болуп атат албетте баргандар дагы аябай кездешет жана сиз айткандай атамды жөнөтөм негізі негизи шариятыбыз бойынша умрага бала өзі барса болобу же сөзсүз түрдө ата энесин биринчи керек керекпи Емі умра хаж деген бұл мүмкүнчүлүккө жараша да байлык жеткен адам баруға милдетті болот да ошо байлыгы анан ата энени жөнөтсө эми биз бир энебизди ошо бир сүтүн актай албайт экенбиз да ошо ажылыкка алып барсак деле ошон үчүн ата энебизди жөнөтсөк жакшы болот өзүбүз барсак да жакшы болот анан эми ата эненин ыраазылыгын алып калуу бул айтпадымбы жана башында ата энеси бар туруп алардын ыраазылыгын ала албаган бала кор болсун деп атат да пайгамбар рамазан айы кирип келип ошону аллах тааланын ыраазылыгын таба албаган адам да кор болсун деп атат анан менің атым аталып мага салават айтпаған адам да қор болсын деп атат да ата эненин алып қалып бай болом десең атаңдын разылығын ал дейт бейиш табам десең энеңдин разылығын mm -hmm. ал дейді анан ибадат менен бейш тапсаң кызмат менен аллахтын өзүн табасың дейді ошон қызмат кызмат кылсак ата энебизге коомубузга аллах кем кылбайт да mm алла -hmm. разы болсун устаз сиз айткандай эле уақыт учкан куш уақыт бул эгерде сен аны кеспесең ал сені кесіп кетет дегендей бирок бир мен аяқ қуанып отырам, бир сағат ішінде, балким башка учурдагы жөн кетирген убактыма караганда могу уақыт соны кетті деп ойлойм ә, Біздің ақырғы акыркы екен, ақырғы акыркы эфирге айтып кыргыз элине айтып ошентип коштошсок урматтуу қырғыз элим аллах таалам кылган ар бир жакшы амалдарыңыздарды орозоңуздарды қабыл қылсын. ушундай ыйык айга жеткізген Аллаға шүгүр пайғамбарымызға салауат анан ушул айды туура пайдаланып аллах тааланын ыраазылыгын таып калсак баарыңыздардан аллах разы болсун баарыбызды аллах таала ыраазы кылсын баарыңыздарга чын ден өмір, екі өмүр эки қалайым. бактылуулугун каалайм пайгамбарыбыздын жакшы көргөн үммөтү аллах тааланын сүйгөн пендеси жашашты аллах тағала баарыбызга насип қылсын алла ыраазы урматтуу қырғыз әлем, жалпыңыздарға, баарыңыздардын ішіңіздерге егіл қалайым. Иық рамазан айыңыздар барыңыздарға берекелі болсын. мына бүгін уақыт жөнүндө аябай кенен сүйлөштік. Уақыт үшіндай, мына бүгін 14 төртүнчү рамазан айы аябай эле өтүп атат баарыңыздардын ишиңиздерге қалайым. бекем болсын, ден чын болсын Сәлем алейкум ва рахматуллахи